саламатсыңарбы балдар силер менен кайрадан жатқаныма қаныма, абдан кубанычтамын Қана балдар мені қарап бір жылмайып қойғылатшы? абдан жақшы. анда эмесе алиппе сабағымызды баштайлы балдар келгілі біраз ой жүгүртүп алалы Бұл ким туура бұл ырчы Дағы бір жолы жолу қайталайбыз ырчы ал эмне кылып жатат Ова. ырчы ұр ырдап жатат силер жақшы жакшы өрбі? азаматтар ырдаган абдан жакшы кана баарыбыз ыр деп эки жол айталычы ыр ыр биринчи қайсы тыбышты О ооба ы тыбышы оғылды. анда бүгінкі біздің тема ы тыбышы жана ы тамғасы. Бүгін сабақта ы тыбышынын тамга менен белгиленишин жоон жана қысқа болып айтылышын билесиңер ы тыбышы сөздүн каеринде айтылганын аныктап сөздү муунга бөлүп сүйлөм түзөсүңөр жана окуйсуңар келгиле баарыбыз үч жолу ы тыбышын туура атап көрөлү ы ы ы демек тыбышты биз оозубуз менен айтып кулагыбыз менен уктук ал эми тамганы көрөбүз жазабыз окуйбуз эми ы тыбышын тамга менен белгилеп көрөлү мына бул ы тамгасынын басма түрі. ал эми бул жазма түрі. балдар тыбыш тамға менен белгіленет. келгиле ы тыбышын үш жолу айтып көрөлү ы ы ы балдар ы тыбышын айтып жатканда ичтен чыккан үн тоскоолдукка учурабай жоон жана кыска айтылды демек ы тыбышы жоон кыска үндүү бул ы тыбышынын баш тамгасы жана кичине тамгасы эми балдар ырчы деген сөзгі талдо жүргізіп көрөлү силер билесиңер талдоо бұл сөзді қанша тыбыш қанша тамға, қанша муын бар екенін анықтайды. мисалы ырчы деген сөзді төрт тыбыш ы р ытөрт тамға бар мұңға бөлін бөлүнөт ы тыбышы сөздүн башында аяғында кездешти мына балдар биз сөзгө талдоо жүргүздүк кийинки сөздөргө да талдоо жүргүзүп көрөлүчү Бұл эмне туура бұл ұшқырық. баарыбыз чогуу қайталайыз. Ұшқырық. Ұшқырық. балдар қайсы тыбыштарды ұқтыңар? Ова. ы ш қ ы р ы қ демек бул сөзді канча тыбыш бар екен? Оба, жети тыбыш жети тамға бар экен муунга бөлүп көргүлөчү ыш кырык азаматсыңар 3 муунга бөлүндү ы тыбышы сөздүн башында ортосында кездешті. Бұл эмне Бұл жылан Барыбыз чоғы қайталайбыз жылан жылан Қана? Қанша тыбыш ұқтыңар? тыбыштарды атап көргүлөчү ж Ө. а н демек бул сөздө беш тыбыш беш тамга бар экен эми муунга бөлүп көрөлү жы лан эки муунга бөлүндү биринчи мууну ж экинчи мууну лан ы тыбышы сөздүн ортосунда кездешти бул эмне бул кайчы баарыбыз чогуу кайталайбыз кайчы кайчы Қана канча тыбыш уктуңар тыбыштарды атап көргүлөчү туура а й ч ы демек бул сөздө беш тыбыш беш тамга бар экен эми муунга бөлүп көрөлү биринчи мууну кай экинчи мууну чы ы тыбышы сөздүн аягында кездешти демек балдар бұл жерден сілер эмнени байқадыңар. Ова ы тыбышы сөздүн башында ортосунда аяғында кездешерин билдиңер азыр ушул сөздерді қатыштырып, сүйлөм түзіп көрөлү Бұл сүйлім екі сөздің түзілді. Бірінші сөз жылан эми экинчи сөзді толықтайлы. Қана кім сүйлөм түзді. азаматсыңар жылан чағат. демек балдар сүйлім сөздөн түзүлдү баарыбыз қайталайлы. эки жолу кайталайлы сүйлөм сөздөн түзүлдү жакшы бул сүйлөм 3 сөздөн түзүлдү биринчи сөз ышкырык калган сөздөрдү толуктап сөйлем түзөлү кана ким түздү азаматсыңар ышкырык менен ышкырат бул сүйлөм канча сөздөн түзүлдү ооба бул да үч сөздөн түзүлдү биринчи сөз кайчы калган сөздөрдү толуктап сүйлөм түзөлү кана ким түздү азаматсыңар Қайчы менен қырқат. демек балдар сүйлөм сөзден түзілді. баарыбыз жоғы екі жолу қайталайлы. сүйлөм сөзден түзілді. Süylüm sözdün tüzüldü. Abdan jahşı. Emi Emi kesekte muğundardı okuğa bir ele. La L Ra rı, Ro Lo Emi Сөздерді окуйлу тыр ма тыр мак Ма мамык ма а Қар-қы-ра. Дағы бір жолы жолу қайтала оқуылу. Тұр-ма тырмак А-қыра. акыра қыра, -қыра. азаматсыңар эми сүйлөмдү толуктап окуйлу Қалық. ышкырык менен ышкырды эрмек токо жарышты алар мықты балдар Дағы бір жол оқылу. Қалық, ұшқырық менен ұшқырды. Әрмек, тоқо, жарышты алар мұқты, балдар эми кезек оюнга келип жетти оюнубуз жашынган сөздөр деп аталат балдар азыр биз жашынган сөздөрдү табабыз ал үчүн бизге цифралар жардам берет анда оюнубузду баштайлы кана эмне деген сөз чыкты чогуу окуйлу туура Қарқыралар деген сөз шықты. балдар ұшыл сөздегі ғана тамғаларды пайдаланып сөз табабыз Бірінші, эмне деген сөз болды болду Ақ. Кейін ак че? Қыр. Үшінші сөз эмне ол экен кар кийинкисичи арал Кейін кесе? Қық – кык акыркысы эмне кен? Ақыра – Ақыра. азаматсыңар балдар силер жашынған сөздерді тау алдыңар силер көп сөздерді табаласыңар аракет кылып көргүлө азыр балдар ы тамғасын жазудағы элементке көңіл бұрғыла. жазып жатқанда жумушчу сапты оғыз. Үстіңкі сызық менен сызықты сызықты пайдаланабыз алардан ашып кетпейбіз. Қалем сапты оң колго қармайбыз. анда абада жазып баштайлы балдар эми сабагыбызды жыйынтыктап эсибизге сактайлы бүгүн биз силер менен ы тыбышы жана ы тамгасы менен тааныштыңар ы тыбышы үндү жоон жана қысқа болып айтыларын ы тыбышы сөздүн башында ортосунда аяғында кездешерин билдиңер ы тыбышы катышкан сөздөрдү туура атап муунга бөлдүңөр жана сүйлөм түздүңөр муун сөз сүйлөмдөрдү окудуңар ой жүгүртүүгө карата тапшырманы аткардыңар балдар мен силерге ишенем айтылган нерселерди угуп жетише алдыңар деп бул Алған білімдерді ұнытып қалбайлы, дайыма қайталап туралы анткени алдыда біз окуй тұрған қызық ырлар жомоқтор бар ошентип балдар білімбей уақытта келіп қалды. калды биздин сабағыбыз чықты. чыкты Көңіл бөліп отырғаның арға чоң рахмат Емкі сабақта көрүшкөнчө саламатта болғыла.